Келечекте кеңейтпейлиби, келинчекке кеңешпейлиби, кыр тоолорду тарттырып ийбей, кыргыздарды көбөйтпөйлүбү? Өзгөлөргө Манас, Бакайбыз, өзүбүздү баатыр атайбыз. Бир көз ирмем чагылган болуп, бир аялдан коркуп жашайбыз. Ар тарапта ойноп күлгөндөр, аралашма доор сүргөндөр, кошумчаңар кайсы мекенге кой колоңдоп бойдок жүргөндөр. Жомок кылып айтып мисалга, жолукканча силер сулууга кызыгына батып каапырлар, кыздарыбыз кетти Кытайга. Байларыбыз албай экиден, байкуштардан духу бекиген, ойноп бирок баатыр алып берген, ойноштору чыгат четинен. Баткак жолдо сүйүү тапкандар, башы менен отко баткандар, тагдырыбы ушул улуттун таштаныда жаткан жаш балдар. Арам ишти кылбай жылдырып, алгыныңда нике кыйдырып, байбичеңден, кара көзүңдөн балдарыңды чоңойттуң кылып. Батыштанбы, кайдан алышты, балекеттүү нерсе жабышты, үбөлүктөй азыр келиндер үчтөн ашык туубай калышты. Толкундарды жеңген кемелер, тоодой бакыт, асыл денелер, кайраты зор Айкөл турбайбы, кайран биздин баатыр энелер. Кичирейбей кеңен болгунда, ким багат деп тура тоюңда, ыйлап келген баардык жандуунун ырыскысы Кудай колунда. Кыргыздын бар тарых салтында: кыраан болсоң, тургун, тартынба, о дүйнөгө кетсең көз жумуп, 30 балаң калсын артыңда. Болбош керек бизде жакырлар, болуш керек жалаң асылдар. Үч аялды айтып не кылам, үч аялды багат баатырлар. Эртең деген дайым кечигет, эртелесең баары чечилет. Көчөлөрдө тарттырып ийбей көбөйгүлө, кыргыз, тезирээк. Көчөлөрдө тарттырып ийбей көбөйгүлө, кыргыз.